30 апрелден 1 майга караган түн ок атышуусуз өттү. Коомдук каналдын кабарчысы Мүргүл Бокошо жерден билдиргендей, Лейлек районунда түнү турак үйлөрдүн өрттөнгөнү туурасында маалыматтар бар. Чек арадагы кырдаалды турукташтыруу боюнча вице-премьер-министр Артём Новиков тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилери менен жеринде иш алып барууда. Бүгүн түшкө чейин эки тараптын ортосунда делимитация жана демаркация боюнча өкмөттүк комиссиянын мүчөлөрүнүн жолугушуусу күтүлүп жатат.